Ошол бурум бар, ошол бурумдан эле бурулуп, бир аз басасыздар сүйлөшкөнчө жакындарыңыздар менен келип туруп, «Ого» деп, мына «Ордо рестораны» деп келесиздер. Жүрүңүздөр эми, кеттик. Друзья, в нашем городе Кадамжай открылся новый ресторан «Ордо». Тут все отлично, вкусно и уютно. Приходите. Биз «Ордо» ресторанына бүгүн тамактанганы келдик. Бул жердин тамактары өтө сонун экен. Биз азыр тамактанып отурабыз. Мындай суши сеттер бар экен, кааласаңыздар жареный роллдор, пичка болгон, анан тамактар деле сонун экен, жеп отурабыз. Бул жакта жареный заказ кылдык эле, бул дагы өтө приятный, вкусный көрүнүп атат. Запах да, запахтары сонун болуп атат. Келиңиздер, тамактанып кетиңиздер. Мага эмнеси жакты? Мына атмосферасы, мындай чөйрөсү өтө жактычы. Мындай этно стилде жасалган, биз кыргыздардын баягы биздин оймо чийме дегендей ошол. Келиңиздер, жактыбы сиздерге дагы? Жакшы, сонун экен, сушилери жакшы экен, жеп көрсө андан өтүп жакшы экен. Мен биринчи жолу келип атам. Бул жер жаңы ачылган окшойт, сонун экен, жакты. Келиңиздер, баарыңыздар келип, каалаган тамагыңызды заказ берип жесеңиз болот. Действительно жакшы экен. Бул жер кайсыл жер дегендерге мына көргөзүп кетебиз. Кадамжай район жактан келгенде ушул сиздер көргөн магазин, андан кийин кайрыгач ушул кафе, ушул жерге келесиздер. Аштарды дагы заказ берсеңиздер болот. Ашпозчулары дагы тамактарды өтө даамдуу, сонун жасайт. Жана видеодо сиздерге көргөзүп кеткен таш кордо азыр ушул жерде чыкты мына. Жүрүңүздөр, ичке тартып көргөзүп кетебиз. Келе бериңиздер. Бул жакта мына тандырдан азыр эле жаңы эле чыкты тамактары. Ичинде эки кабаттуу. Бул жерде көптөгөн тууган уругуңуздар менен да келип, ушул жерде отуруп, чайканада чай ичип кетсеңиздер болот. Мынакей ушул жер. Намазканалары бар, өтө жакшы баардыгы, бирок эң жакшы жери бул жерге алкоголдук ичимдиктерди көтөрүп келбеңиздер. Бул үчүн мындай болгон. Только келип, сонун отуруп, чай ичип кетсеңиздер болот. Баарыңыздар ушул жерге чакырабыз. Көчөдөгү чайканада шашылыш, ушу эптеп септеп ушу ичип алып, жеп алып, ушул кетсем болду эмес, бир өзүңүздөр үчүн келип, баягы ташкордо этини сөзсүз сунуштайбыз. Ошону сөзсүз бир жолу даам татыңыздар өзүңүздөр үчүнчү. Себеби көпчүлүк чайканаларды буга чейин да билип жүргөнбүз. Негизи сиздер деле билесиздер, билсек дагы көз жумуп коебуз. Мен жакшы эле көрүнүп атам, а? Анан эң дагы бир маалымат айтайын сиздерге. Тамакты эртең менен көп чайканаларда бышырып коет да. Эми кайсылар кайсылар, мына, мына, мына дебеймин. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бышырып коет дагы, анан ысытып, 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 ысытып бере берет. Ошондуктан бул жердики и «Ордо» рестораны ачылды. Ошол жака келсеңиздер, свежий бышырат тамактарды, свежий. Бир аз күтөсүздөр, 20 мүнөт, 30 мүнөт, бирок свежий бышырылат баардык тамактарычы. Ошол. Ошон үчүн өзүңүздөрдү жакшы көрүңүздөр, келиңиздер, биз сиздерди ушул жерге күтөбүз. Мына дагы коноктор келатат, келатат, кирип келатат. Ошол. Ошондой эле сиздерди Кадамжай шаарындагы могул жерде «Ордо» рестораны ачылды. Ушул жерге дагы чакырабыз, туугандар. Ушул эки чайкана менен ресторанды бир адам жетектейт. Себеби бул адам дагы көп жылдан бери көп мамлекеттерди, көп жактарды көрүп келип, Кадамжай шаарына эң сонун, эң жакшы, тамактары дагы таза, сапаттуу кылып ачайын деп, мына чын жүрөгүнөн ушул жерде ачты. Келип, бул жерде башында айтып кетейин, тамактарды сиздерге эртең менен бышырып туруп, анан кийин ысытып бермей жок бул жерде, туугандар. Бул жерге келип туруп сиздер заказ бересиздер, ошол тамакты сразу ошол жерде свежий продукциялар менен жасап, сиздерге даамдуу кылып жасап берет. Сөзсүз бир жолу келиңиздер, анан кийин мен аты дейсиздер. Сиздерге ориентировка көргөзүп кетейин. Могул жак РСК банк, билесиздер. РСК банктан түз жүргөнүңүздөрдө ошол бурум бар, ошол бурумдан эле бурулуп, бир аз басасыздар сүйлөшкөнчө жакындарыңыздар менен келип туруп, «Ого» деп, мына «Ордо» рестораны деп келесиздер. Жүрүңүздөр эми, мени менен кеттик. Бул жака келесиздер, бул жерде келип, мына өз көзүңүздөр менен көрөсүздөр. Мына ашпозчулары баардыгы сиздердин көзүңүздөрчө жасайт мына тамактардычы. Витринаны караңыздар, мына бүт мынакей, мына. Айнек терезелер коюлган, чаң паң эме, баягы гигиенический жактар каралган. И бул жерге келип, колду жакшынакай кылып, мынтип жуасыздар дагы, андан кийин жүрүңүздөр, ичкерини көрсөтөйүн. Кире электен мурун сиздерге айтып кетейин. Айланайын акаларым, эжелерим, апалар, аталар, качанга чейин мындай бир түтүндөрү айдап, шашып шашып пушуп, бир мындай каттык каттык столдорго эле келип, тамак ичип алып, шашып жүрө беребиз? Өзүңүздөр үчүн бир жумада бир жолу ушундай сонун ресторанга келип, өзүңүздөр жакшы көрүңүздөр. Ушундай жерге да келип, тамак ичип кетиңиздер. Кеттик, жүрүңүздөр. Эң эле киргенде мына караңыздар, мына жазууду караңыздар, таптаза. Караңыздар, залдын ичи уют. Караңыздар, баардыгы кыргызча. Мынакей, бул жерде бизде конокторубуз олтурат, ошондуктан көп жакын барбайлы. Мына дизайн дагы чыныгы кыргызча. И тамактардын баардык түрлөрү бар, бешбармактан баштап, таш козо деп, баягы эмне таппай калдым. В общем, видеодо көрдүңүздөр го, наркы чайканадагычы, ошолор дагы бул жерде бар. Жүрүңүздөр эми бул жака. Бул жактан ачып туруңуз. Могул жерден жүрөсүздөр дагы, келе бериңиздер. Менин видеом көбүнчө, биздин видеобузду көргөн адамдар өзү ушул жерде жүргөндөй болот, бирок өзүңүздөр келгенге жетпейт. Жүрүңүздөр. Так, мага бере бергин. Паузабы? Так, могул жактан мындай болуп келип туруп, бул жерде дагы чоң зал бар. Мына бул жакта дагы бүт адамдары бар. Мынакей, баардык туугандар, коноктор келип, чай ичип отурат. Официанттарыбыз тыпылдап кызматты кылат. Мына сиздерге колдон келишинче аракет көргөздүк. Бул жагында азыр көптөгөн биздин конокторубуз тамак ичип жатышат, ошондуктан мындай батыраак тартып көргөзгөнгө туура келди. Себеби кимдир бирөө видеого түшкүсү келбейт, кимдир бирөө видеого түшкүсү келет. Ошондуктан ушул жерди сунуштап кетебиз. Себеби эптеп максатыбыз ушул жака клиент тартып чакырыш эмес. Чындыгында мен тартпасам деле, бул жердин өзү келүүчү коноктору күндөн күнгө көбөйүп баратат. Ошого карабастан, жетекчи, ушул жерди атайын ачкан акебиз өзү видеого түшкүсү келбейт, видеодон алыс. Ошондой болсо дагы, чын жүрөгү менен сиздерге сонун ушул ресторанды ачты. Бир жолу келип көрсөңүздөр, андан кийин мен айтты дейсиздер. Лайк басып коюңуздар, сиздерди ушул жерге чакырабыз. Биздин дарек Кадамжай шаары, Ордо рестораны, ориентир районго келип, РСК банкты көпчүлүк билет, ошонун алдына келип, ошонун алдынан бир аз жүрүп, оңго бурулган поворот, видеонун башында айтып кеткен. Ошол жерде карасаңыздар, ошол жерге кечки саат конокторубуз кеткенге чейин, саат 10го чейин иштейт. 10го чейин иштейт. Келиңиздер.